Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу судьялар, бүгүнкү иш чаранын кымбаттуу катышуучулары! Бүгүн сиздер менен бирге Жалал Абад жергесинде дагы бир жакшы саамалыкка, өлкөбүздүн сот тутумундагы сот адилеттик үйүнүн ачылышына күбө болуп отурабыз. Өзүңүздөр билгендей, бул экинчи сот адилеттик үйү. Үстүбүздөгү жылдын март айында Ысык Көл областында алгачкы сот адилеттиги үйүн ачканбыз. Сот адилеттиги үйлөрүнүн ачылышынын негизги максаты күнөөсү далилденген кылмышкерлерди жазалоо гана эмес, эң башкысы сотко кайрылган ар бир жарандын укуктарынын корголушу үчүн тиешелүү деңгээлдеги сапаттуу шарттарды түзүп берүү болуп саналат. Ишке кирген сот адилеттиги үйлөрү адилеттүүлүк өкүм сүргөн, бузулган укуктарды кайра калыбына келтирген нагыз укуктук борборлорго айлануулары зарыл. Ошондуктан ылайыктуу ири имараттар сот органдарына өткөрүлүп, андан тышкары мамлекеттик бюджеттен тиешелүү көлөмдө каражаттар бөлүнүп берилүүдө. Мунун баары сот түзүмүндөгү реформалардын алкагында ишке ашып жатканын белгилей кетейин. Бүгүн ачылып жаткан сот адилеттик үйүнүн имаратынын таржымалына азын оолак токтоло кетсем. Бул имарат, өзүңүздөр билгендей, 1999-жылы окуу жайы катары курулган экен. Үч кабаттуу, жер төлөсү бар бул жайдын жалпы аянты 8640 чарчы метрди түзөт. 2010-жылы мамлекеттин менчигине өтүп, 2015-жылдан баштап Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын балансында турган. Ал эми 2022-жылы Жалал Абад облустук сотуна өткөрүлүп берилген. Биз бүгүнкү күндө өлкөбүздүн мүмкүнчүлүгүн эске алуу менен мамлекеттин ар бир мүлкүн натыйжалуу пайдалануу аракетин көрүп келебиз. Ошондуктан мамлекеттик бюджеттин эсебинен аталган объектиге 40 миллион сомдон ашык каражат жумшалып, тиешелүү реконструкциядан өттү. Азыркы учурда бул имаратта Жалал Абад облустук, Жалал Абад шаардык, Жалал Абад облусунун административдик соттору жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотуна караштуу сот департаментинин Жалал Абад облустук башкармалыгы, Жалал Абад шаардык жана Сузак райондук сот аткаруучулары кызматтык бөлүмдөрү, ошондой эле Жалал Абад аймактык сот приставдар кызматтык бөлүмдөрү орун алды. Жети органды бир имаратка жайгаштырып, судьялар менен кызматкерлерге жергиликтүү соттордун кызмат жайлары жөнүндө бекитилген ченемдерге ылайык тиешелүү шарттар түзүлүп берилди. Ошондой эле сот процессине катышкан же башка жумуштары менен келген мүмкүнчүлүгү чектелген жана улгайган жарандар үчүн ыңгайлуу жана жагымдуу заманбап шарттар түзүлдү деп айтсак дагы болот. Бул имаратта орун алган сот органдары үчүн курьердик чыгымдар жоюлуп, бюджет каражаты үнөмдөлсө, жалпы жарандар үчүн бирдиктүү терезе принцибиндеги жагымдуу шарт түзүлдү. Ошентип, орто эсеп менен алганда, бул тушоосу кесилип жаткан жайга бир күндө 350-400 жаран кирип, өтүнүч арыздарын канааттандырып чыгуусу күтүлүүдө. Ошондой эле сот отурумдары өтүүчү залдардын, чоң жыйындар залынын эмеректери толук жаңыланса, судьялардын жана башка кызматчылардын иш бөлмөлөрүнүн көпчүлүгү, ал эми калгандары муктаждыктарына жараша жабдылды. Бул чыгымдарга президенттин резервдик фондунан 14 миллион сомдон ашык каражат бөлүп бергенбиз. Сот адилеттигин ишке ашыруудагы ачык айкындуулукту камсыз кылуу үчүн сот отурум залдары санариптештирүү иштеринин алкагында тиешелүү жабдуулар менен камсыздалганын дагы кошумчалай кетейин. Урматтуу сот адилеттик үйүнүн ачылышынын катышуучулары, адилеттүү сот тутуму мамлекеттеги адилеттүүлүктүн жүзү болууга тийиш. Кыргызстанда көз карандысыз сот адилеттигинин тутуму орноп, адам жана анын мыйзамдуу укуктары корголуп, региондордо бизнести өнүктүрүү үчүн мыкты шарттар түзүлүшү абзел. Ошону менен бирге менчиктин кол тийбестигине кепилдик берилип, соттук коргоо жеткиликтүү, ал эми система ачык айкын болушу зарыл. Акыркы 1,5 жылдын ичинде сот реформасынын алкагында аткарылып жаткан маанилүү иштердин негизги максаты мына ушул. Бул тууралуу жолугушууларымда дайыма айтып келем. Ротация болгон судьяларды сапаттуу кызматтык турак жайлар менен камсыз кылуу иштери аягына чыгайын деп калды. Муктаж болгон жергиликтүү сот органдары үчүн заманбап имараттарды куруу жана облустардын борборлорунда сот адилеттик үйлөрүн ачуу иштери мындан ары дагы улантылмакчы. Анда эмесе, бүгүнкү саамалыктын урматтуу катышуучулары, тушоосу кесилип жаткан Жалал Абад облусунун сот адилеттик үйү куттуу болсун! Калкыбыз үчүн ак кызматын кылып, мамлекетибиздин толук кандуу бир бийлик бутагы болгон сот тутумуна элибиздин ишеничин кайтарган адилеттүү ак жолтой үй болсун!